Hükümet başçısı vaktiyle örgüge ketkenin jarıyaladı. Anın sebebi katarı dıştık satuda korrupsiyaga baylanıştuu ata talganын мен түшүндүрдү да. Ушул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Мен да ушуну окуп калтырып таң калдым да, өкмөт башчы ушундай акыбалда кыска өргүгө чыкты деген бул чын айтайынбы, бул чыккынчылык. Чыккынчылык. Өлкө өкмөт өлкө карантинде. Анан карантин убагында өкмөт иштеш керек да. Өкмөт өзү карантинди жарыялаган өкмөт. Азыр өзгөчө абал жок, жогорку кеңеш менен президент жарыялаган. Азыр өкмөт жарыялаган саясий жок өзгөчө кырдаал. Чрезвычайная ситуация деп коет, ал өкмөт башчысы токтом менен кирет. Анан өзү элди карантинге кабап коюп туруп, өзү эргүүгө чыгып кеткен бул кандай? Бул мындай болбош керек болчу. Мен таң калдым. Анан бул айтып атпайбы менин жанагы жыштыктарды сатуу боюнча коррупциялык берелер боюнча мен жогорку кеңештен айыптады, мындайда мен четтеп турушум керек. Анда сен кызмат менен четтеп турушуң керек болчу. Убагында Өмүрбек Бабановду Мегаком боюнча дагы жанагы аты боюнча дагы айыптаганда ал ошол биринчи вице премьер болуп турганда, өкмөт башчы болуп турганда менин атым аталып аткандыктан кийин мен ошол тергөөгө кысым болуп калбайм, мен тоскоолдук жаратпайм, мен өз кызматымды, милдетимди аткаруудан балам чачыга чейин баш тартамын. Мен милдетимди аткарууга орун басарыма жүктөймүн деп кеткен да, анда ошентип кетсин. Анда бул моралдык жоопкерчилик болбок, а бир жерде материалдык жоопкерчилик бар да. Өлкө карантинде өкмөт башчы болсо эсалууда кымыз ичип жатса бул кандай? Бул деген согуш убагында, согуш ондагы согушка жетекчилик кылган командирдин качып кеткени менен барабар болот. Өкмөт башчынын мындай учурда кетип калган. Эми аны кече айтып чыгышпадыбы? Генеральный прокуратура биз предписание бергенбиз, буну кайта жокко чыгарганбыз деп деп баары бир кандай болгон күндө дагы өкмөт башчынын моралдык жоопкерчилиги бар болчу. Отставка менен отпускнын айырмасы жок. Оодон башталып адам бүтөт. Өкмөт башчы отпускага эмес отставкага кетиш керек болчу. Жана кирип келсам Руслан Айтбаевич Казакбаев айтып атпайбы, мындай өкмөт башчы кыска өргүгө кетип тургу дейт. Анан мен айттым өргүгө же десем тергөөгө же өргүгө ушул бир жака башка кетиптир депчи. Мындайда тергөөгө кетеби, өргүгө кетеби? Мындай акыбалда карантин учурунда өз элин, өз өкмөттү тыштап кеткен бул жоопкерсиз кадам. Бул жоопкерсиз адам. Мындай кылбаш керек болчу өкмөт башчы. Кыйын кырдаалда тыштап кеткен. Жыштык боюнча айта турган маселе башка. Менин башка нерседе шек санап атам. Өкмөт башчынын ушундай учурда кетип калышына бүгүнкү жогорку кеңеште карала турган мыйзам себеп болду деп ойлоп атам. Анткени бүгүн жогорку кеңештин жыйында ал эмне болгон мыйзам? Бул мыйзам Кыргыз Республикасынын салык кодексин колдонууга киргизүү жана Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам. Буну биздин карантиндин убагында өкмөт үч окууда шашылыш түрдө кабыл алдырып Экмет Байбакыбаев жазган мыйзамды биз азык түлүк коопсуздугун эске алуу менен ушул мыйзамды кабыл алып бергиле. Үч окууда деп 15 апрелде депутаттардын баардыгын колун кайырганын колун кайырып, сөзүн кайырганын сөзүн кайырып өткөрүп алган болчу. Бул деген кошумча нарк салыгынан бошотулган буудай унга болгон мыйзам болчу. Ошондо аябай чоң талкуу болгон. Ошондо Исхак Пирматов айткан бул 2-3 кишинин гана кызыкчылыгы деп. Ошондо бир топ депутаттар айткан, бул мыйзам деген лобби. Бул деген өкмөттү мындай колдой турган, коргой турган эмес, бул жеке ишкерлерди колдой турган мыйзам деп. Биз бир канча немес кылбай өкмөт башчынын өзүнүн корутундусу бар. Өкмөт башчы премьер министр Абылгазиев 1 апрель 2020 жылдын 1 апрелинде Кыргыз Республикасы салык кодексин колдонууга киргизүү жөнүндө Экмет Байпакбаевдин мыйзамынын корутундусу жактырылсын, Кыргыз Республикасынын жогорусуна жиберилсин дейт. Мына 1 апрелде булар жогорку кеңешке макулдук берип атат, 8 апрелде кирип жогорку кеңеш комитеттеринде каралып 15 апрелде 3 мыйзам бузуу жолу менен 3 окууда биз кабыл алып бергенбиз. Ошондо ызы чуу чыккан, каршы болушкан көпчүлүк депутаттар болбой отуруп карантиндин убагында өзгөчө абалда ушул мыйзамды өткөрүп кеттиер. А президент кол койбой коет. Президент каршы пикири менен бул жака жөнөттү. А президенттин каршы пикирин окуп чыксам
Bu saytта турат, Кыргыз Республикасынын премьер-министри мага аталган мыйзамга кол койбостон аны Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеште кайтаруу жөнүндө өтүнүчү менен кайрылган. Ушунун негизинде мен Кыргыз Республикасынын премьер-министринин аталган кайрылуусу негизинде Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине деп туруп, мыйзамды жогорку кеңешке кайтарам деп атат. Эми мындай да эмне болуш керек? Президент бул мыйзамды артка кайтарды. Демек ал өкмөт башчы өзү суранган болсо, анда өкмөт башчыдан жогорку кеңеш сурансаң, оң корутунду берип жогорку кеңешке киргизет, жогорку кеңеш үч окуудан алып президент киргизет. Президент кол койбой койду. Бул жерде бирөө жоопкер болуш керек болчу да. Анда бул жерде миллиондогон акчанын кызыкчылыгы бар болчу. Анткени 2025 жылдын биринчи эмесине чейин бошотулган болчу кошумча нарк салыгынан. Ун өндүрүүчүлөрдүн импорттук нарк салыгы. Ушунда айтылган болчу, бир деген бул миллиарддаган сом акчаларга зыян келтирет деп. Болбой отуруп алып кеткен. Мындайда же өкмөт башчы отставкага кетиш керек, же жогорку кеңеш такташ керек. Башка жол жок. Бул азыр эч ким маани бербей турбайбы. А мыйзам жокшу, бул бүгүн айтылган эсептен айтылат да. Эмне үчүн президент өзгөчө абал учурунда өзгөчө кабыл алынган мыйзамга өзгөчө пикир жаратып салды? Эмне үчүн өкмөт башчы эки пикир жаратып салды? Жогорку кеңешке киргенге макулдук берип атат, президентке киргенге каршы пикир берип атат. Бул өкмөт башчынын керт башынын жоопкерчилиги. Мындайда өкмөт башчы ушул нерсе менен асып берет. Менин бүгүнкү эргүүгө кеткенге эң негизги себеп болуп жаткан ушул нерсе деп ойлоп турам. Анткени мен буга чейин уккан өлкө башчынын өктөмдүү сөзүн айтып, өкмөт башчынын ушул мыйзам долбоору менен уяткарганын, каты зекетип айтканын укканым болчу. Мына бүгүн жогорку кеңешке келип, жогорку кеңеш муну кайта президенттин каршы пикирине макул болуп коет. Кандай болуп калат? Жогорку кеңеш үч окууда кабыл алып президентке жөнөтсөк, президент силер кароопсуңар, урматтуу депутаттар. Премьер министр суранып атат, мен артка кайтарам деп. Мен артка кайтарам. Эми кайтып экенин кыргызга деп. А эмне кереги бар эле? Мына азыр өзгө чакырдап аяктап калды. Кимдин оюн эле бул? Мына ушул маселелерге алдыдагы убакыттарга жооп издешибиз керек. Өкмөт башчыдан биз сурашыбыз керек. Эмне үчүн сиз жогорку кеңешке макул болдуңуз? Корутундуну жактырдыңыз Байпакбаевдин мыйзамын. Үч окууда кабыл алып бер деп сурандыңыз. Алты фракция макул болушту. Мыйзам бузуу жол менен депутаттарды эмнеге ушундай мыйзамсыз кадамга алып бардыңыз? Анан бизди ит кылып туруп президентке кол койгонго жөнөткөндөн кайта каршы пикир жаздыңыз. Бул депутаттар кабыл алган мыйзамга кол койбой артка кайтарыңыз деп. Эмне үчүн бизди шерменде кылдыңыз же өзүңүз шерменде болдуңуз? Ушул жоопту табышыбыз керек. Жаңы рахмат. Ачуу чындыкты бир гана биздин Фабула ТВ YouTube каналынан угасыз. Жазылууну унутпаңыз.